Айланаңа көз чаптырып көрчү. Сен күндү, асманды, булутту, жерди, өсүмдүктөрдү, жаныбарларды көрөсүң. Мына ушулардын баардыгы жаратылыш. Жаратылыш биздин эң жакын досубуз. Ал биздин жашоо тиричилигибизге керектүү көп нерселерди берет. Акындардын ырларына шык берген бул табият. Табияттын кооздугунан ыр курап, ак баракка толтурган калемгер Тамара Бектемирова. Ыр коронун кубанычка батканы, ыр бакчага кирдин даамын татканы, ыр шерлерин жараткандар укмушта ырга айлантып курман жандай датканы. Кандай бакыт ыр менен таң атканы! Ыр жыттанат кең ааламдын ак таңы. Жыйбайм байлык, ажайып кооз жолдомун, акыл ойдун ыр чырагын жакканы. Кандай бакыт ыр менен таң атканы! Ыр жыттанат кең ааламдын ак таңы. Жыйбайм байлык, ажайып кооз жолдомун, акыл ойдун ыр чырагын жакканы. Ырлар менен турам канат какканы, эң бийикке ыр желегин такканы. Мен жашоого ырлар үчүн келгемин. Ырлар менен турам канат какканы, эң бийикке ыр желегин такканы. Мен жашоого ырлар үчүн келгемин, ажырагыс болуп бирге басканы. Мага кымбат чексиз бакыт жыргалдуу ырлар менен өмүр өтүп жатканы. Билими күчтүү миңди жагат дегендей, Тамара Бектемирова Өзгөн районундагы Большевик айылында мугалимдик кесипти аркалап келет. Мектепте окуп жүргөндө эле алгачкы ырларды жазуу менен ырлары гезит беттерине жарыяланган. Бүгүнкү күндө «Кыз Дарай» адабий клубунун мүчөсү, «Бир тамчы тилек» ырлар жыйнагынын автору. Бейишим менин туулган жер, эр жүрөк баатыр чыккан шер, карыш жер үчүн бабалар кан жанын берип төккөн тер. Бейишим менин мекеним, көрбөсөм кантер экемин, жүрөгүм сокпой калчуудай сагынып сага жетемин. Хан Манас өткөн чалкалап, сан жеткис жоону талкалап, багынтты көп жер, а бирок мекенге жетпейт ал тарап. Суктантып дүйнө караткан, Ысык Көл нурун тараткан, ким сени мынтип, мекеним, укмуштай кооз жараткан? Кулпурган кооз элесиң, жашыл төр гүлдүү белесиң, жүрөктө жашайт түбөлүк нур мекен, кубат бересиң. Бейишим менин мекеним, унутпайм ыйык экениң, өзүңдө жашоо зор бакыт. Бейишим менин мекеним, унутпайм ыйык экениң, өзүңдө жашоо зор бакыт, ийилип таазим этемин. Көз тийбес болуп жашай бер, жаннаты жердин мекеним. Мектепте балдарга билим берүү менен бирге бош убактысын текке кетирбейт, анткени ыр жазуу менен алек. Ыр мен үчүн курбу, дос, сырдаш, анткени эч кимге айта албаган сырымды ак баракка толтуруп жазам дейт калемгер. Анын бул талантына биз ийгилик каалайлы. Айбек Асанбек уулу, Эмил Сатаров, Айсыра Кадырова, «Кутман таң» көрсөтүүсү.